Кыргыз Республикасынын Президентинин алдындагы иш башкармалыктын башчысы Каныбек Туманбаевга. Ата уул аруак бийик болуп, ак куладай чаалыкпас күлүк болуп, ак кызматты таалыкпай аткарууда аңыз кеп ушактарга күлүп коюп, булактан агып чыгат тоборунан, болор бала болот дейт болорунан. Каныбек да жетилип өсүп чыкты кадимки улуу Аксы тоолорунан. Аксынын чокусундай көктү тиреп, акылга акыл кошуп көптү тилеп, Ала Тоодой ажоого жөлөк болуп, арзыбаска мискинге болгуң тирек. Адам пендең экенин унутпайсың, Алланың ар күн сайын улуктайсың. Калкың үчүн кагылган казык болуп, кадыр сыйда төгүлгөн улук жайсың. Каныбек бул замандын беги болуп, караламан журтуңдун бели болуп, кадырыңа кадырың арта берсин качанкы келер муундун теги болуп.